Салам, достор! Дагы бир кыргыз сайт чыгыптыр, өзгөчө, башкача чыгыптыр. Ошон үчүн бул видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Бул платформа боюнча толугу менен мен сиздерге тааныштырып өтөм. Бул жерде, албетте, биз кыргыз сом сайттарын көп эле инвестиция менен иштейт да, ошондуктан акча салыш керек болот. Акча салып иштеген сайттарда риск 100% да. Ошон үчүн салган акчаңыздар акталбай, жабылып кетиши мүмкүн мындай сайттарчы. Ошон үчүн акча салып атканда ойлонуп иш кылыңыздар демекчимин. Лучше акча салбай эле койгон дурус мындай сайттаргачы, себеби мындай сайттарда риск аябай чоң болот дагы. Минимальный депозит 500 сомдон башталат экен жана бул жерде 30 минуттун ичинде эсепке түшпөсө, анда могул жерде турат «Кардарларды тейлөө» деп турат. Ушул жерден «Кардарларды тейлөө» деген бөлүмгө кайрылсак болот экен. Андан кийин бул жерде жана айтып кеткендей эле ар кандай тарифтер бар. Ошол тарифтерди алып, андан кийин иштейт экен. Мисалы, 500 сомдук тариф бул жерде 365 күн иштеп берет экен. «Шамс 1» күн электр станциясы дейт. «Мохаммед бин Рашид Аль Мактум» күн энергиясы паркы дейт. Бул 700 сомдук тариф экен, бул 1400 сомдук тариф экен. Ушундай тарифтердин барган сайын баалары көтөрүлө берет, анан күнүмдүк кирешелер дагы ошол тарифке жараша болот экен. Андан кийин бизде азыр ошо 500 сомдук тариф бар. Бул жерде 20 сом күнүнө иштеп берет экен. Андан сырткары бул сайттын өзгөчөлүгү бул реферальный программа экен да. Башкача айтканда, бул жерде кошумча кэшбэктер берилет экен. Биринчи линияга 10%, экинчи линияга 3% жана үчүнчү линияга 2% берилет экен. Андан сырткары күнүнө тарифтик пландын эсебинен, мисалы, а жок, инвестициянын эсебинен, мисалы, биринчи деңгээлдеги мүчө 500 сом салса, 50 сом кэшбэк сыйлыгын алсак болот экен, экинчи деңгээлдегилерге 15 сом, үчүнчү деңгээлдегилерге, үчүнчү линияга 10 сом кэшбэк алат экенбиз. Ушундай сайтта ушундай нерселерди киргизип коюптур. Мурда тарифтик планды бир тариф алса, ошого гана төлөп, кийинки алган тарифтерди төлөбөй койчу эле го. Азыр андай эмес, дагы төлөп берет экен да. Андан сырткары ошо күнүнө иштеген, мисалы, 100 сом тапса, ошодон 3 сом түшүп турат экен. Күнүнө экинчи линияда 100 сом тапса, анда андан 2 сом түшүп турат экен, үчүнчү линиядан 1 сом түшүп турат экен да. Тарифтик планда эсебинен жанагы баланска түшөт го 24 саатта бир жолу, ошодон. Ушундай, достор, сайт. Банковский маалыматтар бул жерде. Мынакей, «Акча чыгаруу» деген баскычты бастык. «Чоо жайы» деген жерден биз историясын көрө алабыз. Күнүмдүк бонус 2 сом, андан сырткары каттоо бонусу 10 сом берилет экен. Бул жерден реферальный ссылкабызды алсак болот экен. Видеонун башында айтып кеткендей эле, бул сайттарда риск бар экенин унутпаңыздар. Риск аябай чоң мындай сайттарда. Ар ким өзүнүн чечими менен иштеш керек. Мынакей, 3400 сом түшүптүр. Биз 4000 сом чыгарсак, ошондо бизден 15% комиссия алган болот экен и акчасы бат эле түшөт экен. Азыр бул жакта дагы «Акча ийгиликтүү болду» деп чыгып калат экен. Транзакцияны дагы Азыр «Акча чыгаруу» деген баскычты басып, анан «Акча алуу» деген жерде дагы жазылып турат, 15% комиссия алат, бир сааттын ичинде түшөт депчи.